Ырчы Данияр Эрматов болочок жубайын элге тааныштырды. Ырчы Данияр Эрматов сүйлөшкөн кызын элге тааныштырды. Бул кубанычтуу кабарын ал өзүнүн социалдык баракчасына бөлүштү. «Урматтуу кыргыз эли, сиздерге убада берип, дайыма айтчу элем, эгерде сүйүктүүмө жолуксам эле, сиздерге өзүм сүйүнчүлөп айтам деп. Мына бүгүн ошол күндү Кудайым насип кылып, сиздер менен тааныштыргым келди. Бул кыз менин сүйгөнүм Айсалкын Садыкова», — деп жазды өзүнүн баракчасына ырчы жигит. Белгилей кетсек, шоу бизнестеги бойдок мырзалардын катарын толуктап келген Данияр Эрматов 1989-жылы Ош областунун Өзгөн районундагы Куршоп айылында туулган. «Токто, жаным», «Махабатым» аттуу ырлары менен элге таанылган. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Талант менен Ая Садырованын жаңы клиби хитке айланабы? Алтымышка тобунун ырчысы Талант Кадыров жана ырчы Ая Садырованын «Мен сени жаным таптым ай» деп аталган клиби жарыяланды. Клип каналга жүктөлгөн 3 сааттын ичинде 9000ден ашуун көрүүчү көрүп, комментарийлер тынбай жазылууда. Буга чейин ырчы социалдык баракчасына: «Урматтуу достор, сиздердин сурооңуздар боюнча өзүбүздүн жаңы автордук ырыбызды тартуулайбыз. Биз ишенебиз, сиздерге жагат деген үмүттөбүз», — деп жаңы клип тууралуу маалымдаган болчу. Көрөрмандары клипке жалаң жакшы каалоо тилектерин арнашууда. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп, акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, «Пополнить счет» ко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон утуштарга ээ болуңуз.